О, салам! Мен башкы жолдун белгисимин. Түшүнбөгөндөр үчүн главная дорогамын. Эгер сен алдыңдан мени көрсөң, демек, сени главный экениңди билгизем. Бул белгини көрсөң, анда сен башкы жолдосуң. Анан депутаттарга окшоп менин ичимди эзбегиле. Бул кайсы знак десе, сары квадрат деп. Эгер мен спецназга окшоп бетиме кара сызыктарды сызып алсам, демек, главная дорога бүттү дегенди билдирет. Өзүңө сак бол деп айтам, тууганым. Анан мени жакшылап карабай, мунун бети кир экен деп өзүңдү главный сезип, жолдо бир баленин артынан чыгып жүрбө. Көзүңдү чоң ач. Мен үч бурчтукмун. Жол белгилердин ичинен эң эле маданияттуусу менмин. Жада калса айдоочуларды бычак, вилка менен токтотом. Түшүнбөгөндөр үчүн, уступи дорога, бул мен болом. Мени көргөндө ар дайым токто, башкаларга жол бер. Эки жагыңды карап, анан айда. Маданияттуулугуңду көргөз. Мен кызыл кирпич белгиси. Эгер мени көрсөң, дароо токто. Бул жака кирүүгө болбойт. Мени уксаң, штраф албайсың, кырсык да болбойт. Энең дурайын көкмө, токто дейм, лишение болосуң. Анан 10 айлап, бир жылдап кайра окуп жүрбө, экзаменден өтпөй.